Биригүү мына ушундай болот. Кышында ак үйдүн астына чыгып, коркпой түкүргөн жигит эсиңиздердеби? Мына ошол жигит, Тоң районунун тургуну Рамиз Закиреев. Түкүргөнгө каршы закон чыкканда ак үйдүн алдына чыгып, 5500 сом акчасын таштап, түкүрүп белгилүү болгон. Ошол жигит Арстаналай Абдылдаевдин сабагын интернеттен бир эле көрүп калып, «Мен издеп жүргөн чындык ушул, мен бул байкеге жолугушум керек» деп, атайын көлдөн бүгүн журт атасы Арстаналай менен бетме бет көрүшүп, жолугуу үчүн келиптир. Бүгүн мына Рамиз чыныгы жолун, ордун, Арстаналайды тапты. Биригүү ушундай болот. Мындан ары элдин келечегин ойлогон, эл үчүн жашаган чыныгы кыргыздар, баатыр оттор, духу күчтүүлөр биригет, иш аткарат. Арстаналайдын илим ачып, улуулукка калыптанып, элге ачыктан кызмат көрсөтүп, кыргызды пендечиликтен, эски түшүнүктөн, жалган жашоодон куткарат. Келгиле, жаштар, кыздар, жигиттер, биригели, элибиздин адамзатты бүгүнкү күндөгү туңгуюктан чыгаралы. Фейсбук колдонуучусу Таттуу Дүйшөнкулова өз ой пикирин ушундай деп жазган.